Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Менин аты жөнүм Сатканалиев Мирлан, Талас областынын тургуну болом. 10 жылдан бери фермерчилик менен алектенип, акыркы 6-7 жылдан бери арашан коюн багып атам. Арашан коюн бакканда арашан коюна аябай кылдаттык мамиле кылабыз. Ушу дарыларды улам улам үзбөй берип турабыз, профилактикасын. Буга чейин ар кайсы албендер берип келгенбиз. Натыйжалары койлордун, уйлардын алкымдары шишип, оор менен аябай алышып келгенбиз. Бул сапарда ушу акыркы 3 жылдан бери ушу Оксагло таблеткасын берип келдим. Малга аябай жеңилдик болот, профилактикасы күчтүүрөөк, алкымы шишпейт. Бир сезондо үч жолу бергенге жетишебиз, жаз, күз, кыш кылып. Ошо Оксаглону ушу арашандарды баккандан баштап ушу дарылардын күчүн издеп калганбыз да. Бул жерде дарынын курамы бар, 300, анан 600% деген дарынын күчү, курамы. Башка албендерде мындай күч, курамы жок да, составы дарынын. Буну, ушул дарыны окуп, анан мунун курамы жакшы экен да, анан ушул дарыга өткөнүмө ушу 3 жыл болду. Башка дарылардын деле көрсөңөр, курамы азыраак. Бул дарынын курамы көбүрөөк болгондон ушул дарыны пайдаланып, буюрса, ушу арашан койлорум жакшы негизи. Дарынын кесепетинен сунуштап элек, ушун берген сал кыйынчылыгыраак болуп атат көп малга бергенден. Анан ушун суюгун чыгарса экен деп айтты элек. Буюрса, мына келди, суюктугу чыгарып беришти. Бул бизге энди жеңилдик болуп атат да. Эми мал көп малга бергенге бул жеңилдирээк, шприц менен сордуруп бере салганга бизге жеңилдирээк. Ушул дарыларды башка фермерлерге 3 жылдан бери сунуштап эле келгем и дагы сунуштайм бул дарынычы. Анткени көп кишилер ушул дарыларды билип билбей жүргөндө менин аркаман да билишти, көбү рахмат айтышты. Дагы деле ушул дарыны колдонгула. Ушул чыгарып берген фирмага, Агровет Азияга ыраазычылык билдирет элем, рахмат. Мындан кийин дагы ушундай жакшы жакшы эффективный, курамы жакшы дарыларды чыгарып турсаңар экен, биз, фермерлер, биз колдоно беребиз. Только жакшысын чыгарсаңар, эффекти барынан биз алып колдонуп, силерге ушундай ыраазычылык айтып, биз пайдалана берели.